Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары! Курс валюталарды көрүп алыңыздар. Кечкисин Мурас Профитде доллар 86 сом 90 тыйын, сатуу 87 сом 30 тыйын. Доллар бүгүн дагы өзгөрүптүр, көтөрүлүп калыптыр. Евро 93 сом 50 тыйын, рубль дагы жаман эмес, 1.005, достор, сатуу 1.02. Монистримде ар дайымдагыдай эле рубль жогору, 1.006дан алып, 1.021ден сатып атат. Доллар 86 сом 90 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, лира 2 сом 40 тыйын, фунт 110 сом, юань 12 сом, казак теңгеси 0.1196. Достор, 21 март 2025 жыл. Видеого тырс тырс лайктардан уруп уруп көрүңүздөр. Мынакей, бул жерди көрүп алыңыздар. Анда жакыныраак көргөзүп берейин. Монистримден алмаштырсаңыздар, бир аз өйдөрөөк болот, мунун жеке оюм. Анда Гранд Кэшти көрүңүздөр. Доллар 86 сом 90 тыйын, евро 94 сом, евро дагы жанданып калыптыр. Рубль 1.005, сатуу 1.02. 1000 рубль бул жерге алып келип тапшырсаңыз, 1000 рубльңиз 1005 сом болот экен. Сатып алсаңыз, 1000 рубль 1020 сом болот экен. Достор, кечки курстар ушундай болду. Дагы көргөзүп беребиз, биз менен болуп туруңуздар. Айкүр акча алмаштыруу жайында доллар 86 сом 90 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1.003. Бул жерде бир аз ылдыйраак алып жатат. Жок, 1.005 экен, бул жагы алмашылбай калыптыр, туугандар. Мынакей, бул жерде үчөө бар экен да, үч таблосу бар экен да, ичинде, сыртында. 1.005, кыскасы. Туугандар, кечкисин Россияда доллар түшүп калды бир аз, ошон үчүн рубль бизде көтөрүлүп калды. Туугандар, видеого лайк басып, каналга катталбай көрүп жаткан болсоңуз, катталып көрүңүздөр. Бишкек шаары, Абдырахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп берип атабыз. Достор, бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен дагы бир ирет. Туугандар, ушул Жетиген акча алмаштыруу жайында дагы өйдөрөөк болот. Рубль боюнча 1.006, сатуу 1.021, доллар 86 сом 90 тыйын, тенге 0.1325, юань 11 сом 50 тыйын, фунт 105 сом, лира 2 сом 30 тыйын. Азия Трейдте 1.005 рубльдин алынышы, доллар 86 сом 90 тыйын. Кечки курстар ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ар дайым бизди колдоп, күтүп, видеого лайк басып жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Москва, Абдрахманов көчөсүнүн кесилишиндеги катар турган обменкаларды көргөзүп бердик. Достор, көпчүлүктөр сурап жатат, кайсыл жактан тарттың, кайсыл жактан. Мына ушул жерде өйдөрөөк болот ар дайым, достор.